Эжем айтат, зикир кылсаң эле эстей берем, көздөн жаш чыгып дейт. Эмнеге ушундай болот же көз тийгенби? Мындай да, өзү эстеген бар го, бул шайтан да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бизге берген жолдомосу ошондо: күчүңүз болсо, оозуңузду ачпай эле коюңуз, буга сооп берилет сизге. Такыр оозуңузду ачпай койгонго мүмкүнчүлүк жок, ачканга туура келип атат, анда оозуңузду жабыңыз. Оозуңузду жаппасаңыз, шайтан заара кылат. Оозуңузду жаппасаңыз, риваяттарда келет, шайтан сизди маскаралап, үстүңүздөн шылдыңдайт. Ага жол бербеңиз. Эмне үчүн дегенде, адам өзү эстегенде а деп оозун ачып алганда, мындай карасаңызчы, өңү башы башкача болуп кетет да. Алла Таала жараткан өңдөн кичине башкача болуп кетет. Шайтанга ошо жагат да. Себеби шайтан айткан да, ант ичкен, Куранда бар да: «Алла, сенин улуу затыңа ант, мен адам баласын өзүнүн өңүн сен жараткандан башкага өзгөрткөнгө аракет кылам», — деген да. Ошон үчүн Алла Тааланын берген өңдү өзгөртпөш керек, туугандар. Эркекке кандай өң берсе, ошондой, аялга кандай өң берсе, ошондой.